Мен бала кезде сүрөлөр эле Марстан күчтүүбү же Жолдор күчтүүбү депчи. Эми акылдуу адам күчтүүбү же билимдүүбү деп атат э. Акыл болбосо билимде канча болот? Билимдин маанилүү экенин түшүнүшүндө акыл керек. Ошон үчүн кээ бир адамдар болгон, баягы билим десе эле биз диплом түшүнүп атабыз да. Дипломду алып алып адамдарда акыл өспөгөн, акыл жетик болбогон жагдайлар көп эле. Адеп жетик болбогон. Мисалы Японияда бир премьер министр болгон 11'de бүткөн эмес, бирок Япониянын тарыхында эң күчтүү премьер министр ошол болгон. Мына карасаң, Кызыр Аке деген бар э, туурабы? Мойт Аке дегендер, же болбосо Кыргызстандын бир залкар адамдары көп да. Алардын бири дагы диплом алган эмес, бир да университет бүткөн эмес. Бирок жеңи жоктун ырларын окуп көрсөң, же болбосо ошол эле тыя кырчынын. Кыямат жакын калганда жеңилой болот катынын, шарият билбейт жакынын, омбуга кетет тап берип, табам деп үйдүн татымын, арам тамак ичип жеп, ажырайт эстен акылың деген бул ошо мезгилдеги тыя кырчынын ырдаганы. Кыямат жакын калганда дейт, уулуң кетет Урумга, кызың кетет Кырымга, мингениң темир ат болот, окуганың кат болот. Карасаң, отуруп алып үйүңдө дейт, ааламды үйдө көрөсүң деп атат. Темирди жиптей бересиң, трос бар го. Ушулардын бардыгын бир дагы класс мектепке барбаган адамдар айтып атат. Акылдын тунуктугун караңыз. Анткени алар мына табияттан эле үйрөнгөн. Карап, жылдызды караган, күндү караган, гүлдү караган, тоону токойду караган, ошонун жараткандын кудуретин билип, акылдуу адам ушундан деле бир ибарат алат да. Ошон үчүн билим десе эле биз баягы университетте окуп, анан кийин анча мынча тил билип алып, анча мынча теорияны, анча мынча терминдерди билип алып билимди издеп атабыз. Акыл деген ушунчалык жетик нерсе. Адам атабызга үч нерсе берилген. Илимди тандайсыңбы, уятты тандайсыңбы, же акыл тандайсыңбы дегенде акылды тандаган. Акылды тандагандан кийин анан айтылган тиги илим менен уят тер өтпөй калган аракет кыла дегенде биз акыл каякта болсо ошол жакта болобуз дегенде. Ошон үчүн акылды өстүрө бергиле. Анткени акылдуу адам билими көбөйсө да текебер болбойт. Билим кээде текебердикке себеп болот. Адамдын сулуулугу, адамдын байлыгы, адамдын күчү, адамдын билими текебердикке себеп болот. Ошон үчүн акылды өстүргүлө, акыл өстүргөн адам илимдин маанилүүлүгүн, илимдин маңызын түшүнөт. Ошон үчүн андан кийин илимге мындай чыңгып кирет да. Илим болсо бул башы бар, аягы жок, күч алып бир терең, күч алып кенен, асмандай чексиз нерсе. Ошон үчүн ар бир адамга илим тилейм, ар бир адамга терең акыл тилейм.